Каныбек болуш экен да. Ооба, Каныбек. Урматтуу туугандар, мына ушул эки палбан өткөнкү дагы той болгондо ушу Бүргөнүдө ушул жерде Манас бир жолу жыккан, Илхам бүгүн бир жолу жыкты. 1-1 болуп калып, ушу эки балам дагы там беришкен турган сайып бератат. 6500 сом. 7000 сом болду, 500 сомдон кошту. Палбандар ушинтип дос болот. Урматтуу тургундар, урматтуу коноктор, ушул күрөштөн кийин Кыргызстанга белгилүү эки палбан бар. Азыр ушу эки палбан чыгат, карап тургула. Э, судья! Манас палбан утуп, майли суда. Туугандар, урматтуу туугандар, азыр ушул тойду 3-4 күндөн бери тээре ушуга жардам берип, достору там беришкенде бири биринен индей кылып жүргөндөр бар экен. 1000.